А эмне үчүн бул бияка тартышты? Эле маалымат жок. Өздөрү. Эми качан аласың эми буларды? А, булар калып кетеби? Асты кандай болот осадка берсе? Бул эртең жооп берет да. Кара, мына лай деп кайтып көмүп коюшуптур. А булардын баарын ачып алыш керек эми, булардын баардыгын. А? Постоянно трамбовка болуш керек. Конечно. Жо, мен укпайм, мен ишим бар. Жок, укпайм, мен ишим бар. Бар, сүйлөш өзүң. Э, мону өлтүрүп тур го. Зачем вы допустили, ребята? Муну өлүп тур да. Я. Ошого 5 жылда. Мирлан. Ой, муну кайтып баарын казып чыгыш керек да эми. Муну өткөндө элдик болгондо Кожогановдуку мынау жол бүткөнгө чейин ар кимге тартпагыла деген үчүн тартылган. А эмне үчүн антип айттың сен? Өткөндө. Жок, муну биз мына эки чекеден тартса тартылат дегенбиз, 10 үйдү бириктирип. Кийин келсем, уже Оларды жеке, булар баарын алыш керек эмичи. Ачып, кайтып, послойно трамбовка кылыш керек. Бул эртеңчи, эртең отурат. Ар эмеден, а? Жанагы набережныйдан. Эртең. Так, мынабу Көкүнбийдеги авторыноктун тегерегиндеги автомойкалардын баарын жаптыр, түшүндүңбү? Баардыгын жаптыр, сууларын үздүр, светтерин үздүр. Көрдүңбү, баардыгы септик кылып алган. Септикке суу толуп, сууга жолго тебип атат. Көрдүңбү? 2018 кварталга карайт да, бүт мойканын баары ушака туруп калган. Мен жакта баягы. А кимдики ал? Абдымомун. Чекерек баскыла, балдар, кыздар. Чогуу алып бара беребиз да башка жак. Автомойкаларды. О, баардыгын жап, түшүндүңбү? Баардыгын жап, светин өчүр, сууларын өчүр. Эми болсо магазин кылышсын. Профилин өзгөртсүн, ооба. Автомойка болбойт. Баары бир эртең болбойт. Себеп дегенде, ооба. Көрдүңбү? Жанагы суу септикке толуп, жолго тебип атат, көрдүңбү? Из-за них мы сколько страдаем. Түшүндүңбү? Суббота базар. Корейский иштейт бер жагы. Портер, грузовая машина бүт кирет. Туурабы? Нары жакка киргизбейсиңер. Эй. Мына карачы, мына жер мусор болчу, балдар. Мына жер мусор болчу да, кара. Я. Сен кимсиң, тууганым? А, сен айбашсың. Мына жер мусор болчу, туугандар. Кара, кандай сонун болуп калды, Жаныбек ака. Кара, кандай сонун болуп калды, кара. Дем аласың, приятно. Жумушка чакырса чөп ором, мен чөгүшүм керек деп тур. Кондиционер баарын өчүрүп коелар бүгүн. Без кондиционера. Кондиционер иш кылган жок баардыгычы. Баардыгын ошого сводникке саласыз, түшүндүңүзбү? МАПтар тоже все баардыгы. А булардын баарын ачып алыш керек эми, булардын баардыгын. Бирөөнө отпуска жок, түшүндүңүзбү? Никому. Даже президент иштеп атат без отпуска. Авторыноктун тегерегиндеги автомойкалардын баарын жаптыр, түшүндүңбү? Они на своих машинах ездят. Мен өзүм жүрөм го чуркап. Мен мэрмин города, велосипед менен жүрөм. А булар эмне, ашша жери барбы? Өткөн эмеске айткан болчумун. А почему все уезжайте, на своих машинах поедут они. Служебный машиналар баары айдагыла, в гараж ставьте. Водопроводко дагы тартылат, эми даяр болот. Шлангаларын, трубаларын алып келип түшүрүп койгон. Качан бүтөт эми ошондо? Качан? Эме, Замирбек Баевич, жеке. Качан бүтөбүз? А, Водопровод немелер өтөт. Ким жасайт муну? Подрядчик барбы же водоканал жасайбы? Материалдар келди уже. А, чозулуп кетпей атабы дейм. Аюмбаеваны эми бүттү. Эми асфальтка даярдайбыз. Муну азыр турат Жумабаева, полный булардын. Шар бар да, эки. Успеть этесиңерби? Так, бул жерде снос иштери бүттүбү эми, Замирбек Башевич? 95% өзүм курсам, өзүм берип кетем деген деп. Мынабычы, эмечи, столба жылдыбы, бүттүбү? Так, могулар эмне бүтпөй атат эме, Мирлан? Керметов. Жанагы өзүм курсам деген. А. Качан бүтөт эми? Бул бир ай мурун келген. Качан бүтөт дейм? А. Жаз эме. Жазып, бүгүн эртең бүтөт дейт. Контролдоп карап тур. Замир, сен келип атасыңбы бул жака? Келгениң менен результат жок болуп атат, тууган. Сенин ишиң да ушул баардыгы. Жеке, сенин ишиң да ушулар баардыгычы. Могул жерде могулар качан алынат эми? Неме, Саметей? А? Сразу сагылып туруп келип турат. Ай. Жумушка чакырсам келбейт, эй. Чөөрү болайын деп. Мен чөбүм море. Никакой личной жизни. Чуркап жүрөм күнү түнү. Жумушка чакырса, чөп ором, мен чөбүшүм керек дептир. Бирөөнө отпуска жок, түшүндүңүзбү? Никому. Даже президент иштеп атат без отпуска. Кабинетте кондиционерди ким карайт? Завхоз, канча кондиционер бар бизде? Бардыгы кабинеттерде бар, бир алты же төрт. Кондиционер баарын өчүрүп койгула бүгүн. Без кондиционера. Кондиционер кылай иш кылган жок баардыгычы. Түшүндүңүзбү? Баарын без кондиционер отурушсун. Кондиционерге ылайык иш кылган жок. Ал жерде алардын жумушуна караганда кондиционерге акча көбүрөөк кетип калды, светке. Так, канализация. Жасай беребиз аларга башка. Ооба. Жол жасай беребиз. Эмеге эч кандай эмеси жок. Ооба. Я. Алар полный бузулду. Эми булар оңдой берсин да фасадын. Эме, Мирлан. Сеники бул жак? Сен булар тааныбайт экен го. МАП десең, кайсы МАП дейт. Мирлан десең, ой, Мирланды өмүрү көрө элекпиз дейт. Бир жолу бир келген дейт. Сен өзү көчөдө жүрөсүңбү? Суббота базар күнү деме, субботник. Все МАПтарды кошуп алып келесиз. Баардыгы Ошский рынокто. Форма одежда рабочая, все. Мэриядагы кыздар бирөө да иштебей атат. Баардыгын ошого субботникке саласыз. Түшүндүңүзбү? МАПтар тоже все баардыгы. Азыр каждый кондиционерге, ой, кабинетке кирсең, кондиционер менен отурушат да. Ама түлөкөнгө акча жок мендечи. Акчаны каяктан табабыз? Кечээ кирдим мен, кечээ өткөдө болсом, кондиционер иштеп атат. Түн 3, где 12:30да өттүм мэриянын алдынанчы. Түнү зачем оставляете кондиционер? Урматтуу достор, милдеттүү камсыздандыруу 1-сентябрга жылды деген бул жалган кеп. Андыктан укук коргоо органдары сиздерге кайсыл күнү, кайсы жерден болсо дагы айып пул салып коюшу ыктымал. Сиздер биздин онлайн кызматыбызды көрсөңүздөр болот. Азыркы күндө шаар ысык, жолдор тыгын, сиздин убактыңыз дагы жок болуп калышы толук ыктымал. Андыктан бизге өзүңүздүн документиңизди жибересиз, биз сизге кайра 5 мүнөттүн аралыгында полисти дайындап жибере алабыз. Андыктан төмөнкү номерлерге чалып, күнбү түнбү байланышсаңыз болот. Ажеке, кандай, жакшысызбы? Ажеке, кандай, жакшысызбы? Ажеке, кандай, жакшысыздарбы? Кыйналбай атасыздарбы? Кичине сабыр кылып турасыздар эми, кудай кааласа, бир 10-15 күндө басып чыгып кетебиз. Ошондо мына жол дегенде караңыздар. Кетирбе уже, басып эмете бер, даярдай бер. Атылып, муну качан бузасыңар, Мирлан? А? Жок, мына чыгып турбайбы? Жок, стена эле калды, наракка. Стена калды. Качан туруп көрүп атам мен, стенаны көрүп атам. Качан бузасыз стена? Мен ишим бүтүп, жок, кой, мен убактым жок сага. Мен мына шаардын ишин бүтүшүм керек. Сен жеке менчик ишиңди бүтүрбөйм мен. Проект кылып бер, суу тартып бер. Ушунча элдин иши турат. Мен асфальт басамбы, көчө оңдоюмбу, же булар магазин бүтүрөмбү? Мынаны эмне албай атасыңар? А? Алгыла тезирээк. Так, бүгүн сен, Мирлан, сен, Куткелди, ушул жерде контролдо отургула, макулбу? Кечинде айтасыңар. А, сеники да бул, а? Жок, Мирлан карайчы. Мына үйчү. Могу илешеби эме проектке? А? Бул жактагылар алып кеткен, илешпей калган. А, могу калганбы? Негизи бияк проблема кылбадычы, бузчу. А, Анча мынча бар ушундай. Самовольно баардыгы тартып аткан каналды. А. Ал водоканал өзү баштады. Эми бузуп койбой дейм да, уялтпайм. Ушу жөн эле бузуп эмне, а? Эмне кыла, а? Десем калсын. Ай. Эмне кылат эми? Эртең асфальт бүткөндөн кийин бүтү бул жак. Ооба. Мына мисалы мыналарда. Могу чыгып турат го кусогу. Бизде ошого чейин алдыртты да, эми ону архитектура менен такташ керек. Архитектор. Я. Иш керек да. Товар бар да. Ошемеби бул? Жетет. Жетеби? Эч ким айта албайт да. Сөнбөй калмаш. Кандай кылабыз мына эли өткөндөрдү кайтып эметиш керек болот. Булардыкы тур эмес болуп калыптыр да. Я. Водоканал казып, А. норма боюнча. А. Кара, мынаны өлтүр. Метрде кете берген. Өзүңүз самовольно. Жок, булардын баарын алгыла эми, кайтып өлтүр эле мулар. Эртең отурат да, осадка берет да. Иә. Ошону айтам да. Эки жагынан кетеби? Мына арчаларды эгип коюпсуң, эме. Зеленхоз, өзүң билбектиңби? Мына карачы, балдар, кандай приятно, кара. Так, эми, так, мына магазин көчүп атат. Буну өткөндө алдыр дедим элем силергечи. Бул ошо бойдон турат. Алып бересиз. Качан алып бересиң? Акбар, мону алга дебедим белем, улум. Жанагы Асанбек экен да. Асанбекпи, Үсөнбекпи алыш керек да. Шаар куруу. Түшүндүңбү, э? Так. Так, могу магазин алып атат апа, туурабы? Мынаны те эмеге чейин өткөндө сүйлөшкөндөй кылып тегиздебизсиң, а? Сонун кылып машина жүрө турган кылып коебуз. Анан дагы нар жагында эле карап туруп, мынаны мусорду ташты мына жерден алып чыгыштын кереги жок. Ооба, өзүнө тегиздеп туруп, үстүн тегиз кылып туруп, техника жүрө турган кылып коебуз, болду. А то муну качан ташып бүтөбүз? Түшүндүңөрбү? Ооба, бул жерде неме жол болот. Так, жеке, могул жерде эртең асфальт басат дедиң, туурабы? Могул эмне, водоканалбы? Же эмеби? Коммуникациябы? А. Муну оңдоп койбойсуңарбы? Жок, буну азыр асфальт басканда оңдоп кетет. Оңдоп. О, ташталып. Ооба. Стена жерге бардыгы кармалат. Ой, мен канча келип атам бу жерге, неме? Сен айтайын, күндө келем бул жерге, мен здесь живу я. Эмени күтүп атабыз, трансформация баштап. Бүгүн эле көрсөтүп берип койсун, биз кыла беребиз. Так. Мына жолду ким кылып атат? Сеникиби? Дарактарын жарып алды. Ооба, көрдүм, өттүм. Дөң бар экен да мында. Так, могу жактар эмне болуп атат? До конца кетип атабы сностору? Я. Бедреси бар экен, бирок тазаланууга шарт бар экен. Бедреси экен да. Жанагы колунда жоктор октор. Анан бул жагында шарт бар экен. Бүтөп кетсек болот экен. Бирок атак кетип атат полностью. Мына жак до конца кетти, а? Могул жака кетип атат. Буларда МС иш алып барып атат, алмашуу боюнча. Охрана зонада. Хорошо. Алымбек Таткана. Тети Вахаповадан. Акырын проектилерди заказ кыла бербейликпи? Проектисин. Расширениесин, коммуникациясын, бүт жерде современный болуш керек. Эми Азамат Кадырович каякта жүрөт? А, ооба, так кетти. Ошол жерде. Бүт бар подземный кылабыз дедик го. Акырын ошонун проектин жасай бериш керек. Мынау Чыңгыз Айтматовдун өткөндө барып көрүп келдик го, ошондой кылабыз да. Так, могул жер эмне болду, жеке? Замирбек Баишевич, кандай болду? Тротуары каягында болду, жолу каягында болду, зеленый зонасы каягында болду, лотовой каягында болду? Решенияны коюп, тактап койгонбуз. Кана, жасап бергиле деп өткөндө 3 күн грейдерди коюп коюң, 3 күн жатты. Бир кызыл шахман турду, 3 күн жатты, кайтып кетти, жеке. Жок, муну сүрүп Курсак тарт. Сүрүп тегиздеп койдук. Эми буяка капитально жасашыбыз керек. Кайра выемка кылышыбыз керек өткөндө. Жок, биз эмесин чыгарып бербейсиң мына. Биз 31 метр. Мына эмеден мына. Жок, биз мына кандай кылышыбыз керек? Тротуары каягында болот? Биз эртең открытый кылабыз да бул жактычы. Эми проект жасаш керек. О, проект жок да, эми өзү Сечение даяр, неме болсо көрсөтүп беребиз.